Бисмилля рахман рахим, сухбан Алла. Осылай сөз бастасам, құптар Алла. Айлардың сұлтаны бұл Рамазанда. Оразаң қабыл болсын тұтқандарға. Мұсылман, бес парызың түгел бармай, ол жақта дүние малың құтқарар ма? Жасасын егеменді Қырғызстан, көш бастап президентің шыққан алға. Түркінің ескі жұрты Ош қаласы, Ұлы Жібек жолы болған сырт далаға. Армысың, қоныс тепкен туғандарым, Алланың нұры түскен құт қалаға, уай. Ағайын, алыс кетсем сағынарым, өртейді ау өзегімді жалын әнім. Қыранның қос қанаты қырғыз қазақ, мен сенің қанатың боп қағыламын. Ұл қызың қатар өскен Алатауда, жұлдызың болып бүгін жағыламын. Басыңа іс түскенде Манас бабам қасында ер Көкшедей табыламын. Ағайын, қабыл алғын сәлем мынау қазақтай бауырлардың, қабыл алғын. Бұтағын көк көрлетіп өсе берсін көтерген бұғананың шаңырағын, ай. Елекең жүйріктермен тең болады, екпіні мұзды жарған сең болады. Баба егер жақсы болса, мені жегер, баба егер келмей тұрса, жем болады. Әдейі сен осында сұрап алдым, алынған бүгін бұнда бел болады. Ағайын, мына мені қолдамассам, алыссам, ел Мирбекпен нем қалады? Бабамның сөзін бұрып айтар болсам, ауруға сұрап алған ем болады, ай. Ежелден қазақ қырғыз жақын екен, Алашты мойындатқан мақұл екен. Ұрпағы Тоқтағұл мен Жамбылдардың сөздері асыл маржан нақыл екен. Бүгінгі қырғызымның шоң ақыны Элмирбек Тайсын дейтін ақын екен. Тайсынды сұрап алып қарсы шыққан ағайын, мына менде батыр екен, ай. Қазақтың салдың обонун, мен қырғыздың салам обонун. Қайда болса серігім ай, қатарыңда боломун. Мен болса тосқаны қырғызмын, сен болып тұрсың қонағым. Қиладан жақсы сөз бұдыр, мен қырғыздың айтсам жомоғым. Ырас, өмір деген ушундай, бир жеринен артыкча, бир жеринен кем экен, бир жеринен алдыда, бир жеринен тең экен. Майрадай болгон жеңемди эскерип айттың, жөн экен, эскере турган сөз экен. Биз дагы жүрбүз дүйнөдө, эй, коногу болуп дүйнөнүн, омогу болуп дүйнөнүн, жомогу болуп дүйнөнүн, бир күнү соолору болуп дүйнөнүн. Анда даң айтар сөзүм бар, айланайын серигим, ардактуу жеңем Майранын жаткан жери жай болсун, орозонун күнүндө топурагы май болсун, жаннаттан берсин ой жатканын. А дүйнөдө да бар болсо, Алла Таала кудурет ачык кылар асманын. Бирок артында кеттиң өстүрүп аң эжекем алтындай сонун жаштары. Эми коногуң келген кезинде конок чоңобон салайын, Элмирбек менен туш келген сенин зор экен досум таалайын. Жадырап ырдап олтурсуң, жакшы да болуп маанайың. Казак кыргыз айтышы бүгүн эле болгон жок. Ошонун баардыгында катыштың, алдында жүрдүң, серигим. Кыргызчаң айтсам, шеригим, жаман деп айтат сени ким? Акындардын ичинен ат басса, жолу шыр болор, сен кону тандап алганың. Адыр дөңсө, дөң эмес, тоону таңдап алганың. Кыргызчаң айтса, үмүт дейт сенин, зор экен гой арманың. Бирок былай кеп айттың: эр Манастын башына күн түшкөндө кыргыздар көкчө келген деп айттың. Манасты жакшың окубай, ушу сөздү неге айттың? Манас агылган булак болсо да, аягы барбай бүткөн эмес. Алдагыдай сөздөрдү сенден кыргыз бауруң күткөн эмес. Көкчөгө азап түшкөндүр, Манаска азап түшкөн эмес. Бир жылың Астанага барганда Айтматов Чыңгыз көп жерде дала көргөн деп айткан. Чоң Мухтардын колтугун пана көргөн деп айткан. Анда да айткан, түшүнбөй, азырдан айтып кетейин. Кезинде кыргыз казак атасы Ауезовдун окуса, адамдын жазыла түшөт капасы. Кыргыз менен казактын ал чүкөсүң эмес, сакасы. Бирок Ауезов Мухтардын диссертация жактап бер, эр Манас болгон атасы. Бул казактан ким өткөн? Эй, Карашуулу Байдыбек, касиеттүү эр өткөн. Кара тоодо калыптыр, кара буурада өткөн. Тоо силкинген тогастан тогуз уулун жогаткан Тогум хандай хан өткөн. Каска жолун нарктаган, калкы сүйүп барктаган Касым хандай эр өткөн. Аты казак аударып тартып алып жүрөсүң, бир жагынан көңүлүн артып алып жүрөсүң. Эңшегей бойлуң эресин, эти кыргыз, сөөгү да кыргыз болсо да, эрешимдей шер өткөн. Ошолордун баарысы бул тарыхтын болот нагызы. Аралбай менен Кашаган артыкча тууган атадан, артыкча Сүгүр жырабы ардагың журтка атаган. Катаган деген бир ырчы кезинде биздин Арстанбек аны да келип матаган. Матаса дагы, Арстанбек айрылбай келген батадан. Ошолордун баарысы мына негизги сөздүн өзөгү. Башкага сөздү бурбастан, ушунун айтып көрөлү. Серик деген сен, досум, элмердин болдуң өнөгү. Элеке ау, айтканыңды тек айтасың, тарихты мына тұрған елге айтасың. Білімің болып жатса, қарсы шықпан, ұрпақтың көкірегін сен байтарсың. Ер Көкше қиналғанда келмеген деп, жаныңды осыншама жеп айтасың. Әуезов Манасымнан қорғаған деп. Ойпырмай, тарихыңнан тек айтасың. Манасты Шоқан атам тауып берген, ол жақтан қашқалақтап кеп айтасың. Элмирбек, білгіш, білгіш деген сайын, білмесең, ел алдында неге айтасың, е? Иншалла, қазақ, қырғыз ел болып, егеменді азат тұрмыз. Ұмытпай бабалардың өр тарихын, салтымен өркендірген ғажап ұлтпыз. Қайтеміз бабаларды салыстырып? Онсыз да қазақ, қырғыз азақ ұлтпыз. Тарихты қозғай берме жасы кепкен. Бабалар Алатауды асып өткен. Қыздары қазағымның қырғыздардың жігітін бір көргеннен ғашық еткен. Бұл күнде, жиендерім, елге мақтан. Айтсам ау тарихыңды ашып еппен. Ал енді егеменді ел туғанда, сақтасын екі елді қасіреттен. Бір туған екі халық бір анадан, елім деп батырғанын шашып өткен. Осынау ұрпақтарын қорғаймын деп, бабамның талай шіркін басы кеткен. Тарихтың тағылымы мол болады, тыңдасаң ғалымдарды, жол болады. Мінекей, қомызыңды түзеп қойдың, отырсың тарихтан бір толғағалы. Жеңілдеу салмағымыз болса дағы, халықтың керек боп тұр қолдағаны. Алыдай бір ақының қорлады ғой, болған соң бұл ауылдың мен қонағы. Әдейі сені мұнда сұрап алсам, ақ тілек ақ жүректен жолдағаны. Сондықтан, Елмирбегім, жөндеп айтыс, әйтпесе бағамыз ау кем болады. Бірақ та бес алсақ та ештеңе емес, менікін саған қоссам, 10 болады. Халықтың ақ алғысын алып қайтсақ, бас бәйге біздер үшін сол болады. Елмирбек, бабаңды айтып қалықтайсың, тарихтың мүлт кеткенін алықтайсың. 10 жылдай бұл қырғызда айтыссам да, әйтеуір ебін тауып жолықпайсың. Менімен кездеспей кеткеннен соң, еліңе жүрсің, міне, болып тайсын. Бұл ақын елдің жайын айту керек, ойымды сөзіңменен қорытқайсың. Елді ойлап арып жүрген ақын емес, ел сорған коррупционерге көп ұқсайсың, ай. Аның айтып не қылам, мұны айтып не қылам, былай айтып не қылам, соны айтып не қылам? Оң сөздің егер келмесең, оңдың айтып не қылам? Көрбесең дағы жетелеп, жолды айтып не қылам? Сен маған мындай кеп айттың: 3000 жылды қарытқан, андан таң ашқан тарихтан, ер Манастай бабамды Шоқан тапқан деп айттың. Эми саған айтайын, айта бербейм күн сайын, айта бербейм ай сайын. Көңүлүңөң илип кет, билбесең, досум, билип кет. Жериңде бар казаксың, көңүлүңөң илип кет. Ушу дүйнөң ааламга Манастын качан келгени, Шоқан Мухтар жөн гана ошол болгандыр балким эрмеги. Байкабайчы пендени, шайкабайчы пендени. Мен айтып жатам тарыхты болгон ушул элдеги. Тарыхка дайым бар экен. Бир качан чының акылдан бирөөнү жеңмеге, бир жагынан келмеге. Атаңыз сиздин Шоканын Манастай болгон бир кезден ал атасын издеп келген. Ошондон акылына жетиптир, айткан сөзүм тетиктир. 5 күн айткан Манастан болгону 5 барак жазып кетиптир. Менин атам нетиптир, сенин акең нетиптир. Ал эми мындай кеп айттың, ыйманың жедиң деп айттың. Калп айткан жокмун, чын айттым, сен калпыган сөзүң жөн айттың. Кезинде чоң көкөтөйдүн ашында, көп кызыктын башында, Кытайдын баягың алты батманды куудай жеп данжыттанган эр жолой, 60 эрдин башын жеп канжыттанган эр жолой, күрөшкө чыгып күрпүлдөп барысын жыгам деп айткан, жашы менен бул жерде карысын жыгам деп айткан, мазагын жыгам деп айткан, тазасын жыгам деп айткан, кыргызын мындай коеюн, казагын жыгам деп айткан. Ошондо эр Көкчөгө эр Кошой сен чыксаң кандай дегенде, эй, баягың өзөндө чаңы буркурап, өлөң ырын чуркурап, тарусун таштай актаган, катынын кыздай мактаган, эй, Айдаркандын Көкчөсү, калганын билбейм, көрбөдүм, бирок казандай болгон өпкөсү, антсе да ага чыга албай, атабыз Кошой дегендин ак батасын уга албай, көзүнүн жашы буркурап, качып кеткен дыркырап. Ошондо кары да болсоң, эр Кошой, Абдылдаң акын айтмакчы, ташка чаап былчыйтып, жанчкан жерин билбейсиң. Казак кыргыз кадырын айткан жерин билбейсиң. Ага чейин даланын ошо жармысын кыжылдаган көп кытай баскан жерин билбейсиң. Ошондо далай казак чыркырап күйгөн жерин билбейсиң. Күйүп жаткан казакты, күйдүрүп жаткан кытайды кыргыз сүргөн жерин.